Мына, туугандар, биздин литий-иондук батареябыз. Бул литий-иондук батареядан 220ны кантип алат? Бул инверторго плюс минус менен кошулат. Инвертор биздин 220ны берет бизге жарашыктуу кылып. Азыр биякта ошо бычак, курч дайындап атабыз, иштетип берейин деп атабыз. Бычак. Мына, токко сайдым. Токко сайдыңбы? Сайдым. Иштеп атабы? Жакшы. Мына, бычак талаа иштерин кылса болот, поляга алып кетсе болот дагы, телевизор коесуңарбы, чайник коесуңарбы, сони ойнойсуздарбы? Лезвие. Мына, лезвие болуп калды да. Ошо, мынакей, биздин батареядан азыр 220 бияка энергиядан бияка берилет инверторго, инвертордон 220 чыгат дагы, анан любой техниканы иштетет. Бул жөн гана батарея эмес, бул бесперебойное питание деп койсок болот. Желмаянга коесуздарбы, муравейге коесуздарбы, лабого коесуздарбы, баары иштей берет ушинтип. И лабоңуз да жүрөт, и плюс ток да чыгара алсаңыз болот сыртка.